Конституция жөнүндө сөз болгондо баардыгыбыз билебиз, бул баш мыйзам. Бул жөнөкөй мыйзам эмес. Ал коомго мамлекеттик бийликтерди тең салмактуулугун сактаган, адамдын укугун коргогон бир гарант документ, чоң документтердин бири. Буга чейин биз конституцияны өзгөртө берип, толуктай берип, өзүнчө бир кадырлап барктай турган бир салт пайда болгон. Каада салтыбыз пайда бар да Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында. Биз сөзсүз конституциялык кеңешмеде өтөбүз. Ошол кеңешмеде отуруп алып туруп, үтүр чекитине чейин иштеп, ар бир беренени иштеп чыгып, анан макулдашкандан кийин анан сунуш кылчубуз коомдук пикирге, коомчулукка. Негедир бул жолу биз ошондой кадырлап сыйлаган каада салтыбыздан качып, бир жерде бекинип алып, эч кимге айтпай, тымызын жашыруун анан жогорку кеңешке киргизгенден кийин эле коомчулукка чыгарып жиберип атабыз да. Мына бир жерде отурган юристтер Чолпон Жакыпова, мурунку конституциялык палатанын мүчөсү так жана даан айтып беришти. Фракциялардын укугу жок деп. Мен айтайын дегеним. Эгерде ушинтип биз жашыруун зордуктап, мажбурлап, күчкө салып, конституцияны өзгөртүп толуктай ала турган болсок, кийин ошол конституцияны сыйлайбызбы биз? Ошол конституция менен биз жашайбызбы? Аткарабызбы? Маселе ошондо турат. Же бул ушундай жол менен келген конституция дагы бир көнгөн адат менен төңкөрүшкө алып келеби? Биз кыла турган ишти даана билишибиз керек. Эгерде ушул өзгөртүүлөр ушул боюнча өтүп кете турган болсо, сунуш кылынып, кабыл алынып өтүп кете турган болсо, ошону токтотуп калганга биз күчүбүз жетеби, жетпейби? Эгерде жете турган болсо, анда биз бир жол менен баралы. Кой токтотуп калалы дагы конституциялык кеңешме түзөлү деп. Менин сунушум биринчиси. Конституциялык кеңешме түзүп, ар бир үтүр чекитине чейин биз жаңы долбоор иштеп чыгалы. Бул биринчиси. Экинчиси жок. Күчүбүз жетпейт. Ушул боюнча өтүп кетет дей турган болсок, анда кандай жолду тандайбыз? Анда талкуулаш керек. Жанатан бери биз дагы беренесин талкуулабайбыз деп атпайбызбы? Анда биз талкуулап кемчиликтерин ачык көрсөтүп беришибиз керек. Ал жерде эми Кудайанын бетин алыгырсын күлкү эмес, ыйлай турган кемчиликтер бар. Бир эле мисал конституциялык палата жөнүндө. Мени билесиздер, мен конституциялык сот болуп иштегенге чейин дагы, конституциялык сот болуп иштеп аткандан кийин дагы, иштеп аткан учурда дагы азыр дагы айтып жүрөм, Кыргызстанга кичинекей мамлекетке конституциялык соттун, конституциялык палатанын кереги жок деп. Бирок бир да жерде айткан эмесмин. Конституциялык соттун, конституциялык палатанын функциясын жок кылып коюш керек эмес деп. Анын функциясын жогорку сотко өткөзүп бериш керек деп айтып жүргөм. Башка мамлекеттердин мисалдары көп. Мисалы үчүн Японияда 15 сот бар жогорку сотто болгону. 15'и биригип алып туруп, укук маселесин талкуулайт. Ушул конституциялыкпы же конституциялык эмеспи деп. Жок, эгер көзөмөл түрүндө иштей турган болсо 5-ой карайт. Жетишип атышат, жакшынакай эле. А Кыргызстанда килейген бир аппаратты кармап отурабыз. Эгер де биз ушул долбоордун негизинде конституциялык палатадан биз анын функцияларын чаап сала турган болсок, анда конституциялык көзөмөл боюнча, конституциянын аткарылышына жоопкер боюнча президент же парламент жооп берсин анда. Бирөөнө коелу. Азыр ачык эле айтышыбыз керек. Бул долбоор боюнча конституциялык палата дебей, конституциялык кеңеш деп атап коюшубуз керек. Кеңеш берген орган болсун. Мына ушуну өзгөртсөңөр мындай кылып өзгөрткүлө деп. А бирок жоопкер анда же президент болсун, же парламент болсун, бирөө жоопкер жооп берсин да. Үчүнчү маселе сунуш. Эгерде биз конституцияга өзгөртүү киргизебизби же киргизбейбизби деген суроого жооп бере албай атсак, менин сунушум элден сурайлы. Биз тыюу салып салбадыкпы? 20 жылга чейин өзгөртпөйбүз, толуктабайбыз деп турабы? А бирок толуктай турган, өзгөртө турган маселелер көп. Өзгөртүш керек. Кыргызчасы менен орусчасы так келбейт, туурабы? Көп маселелер бар. Ушул күнгө чейин кыргыз элинин атынан ким жооп берет? Ушуну билбейбиз. Ушул күнгө чейин Кыргызстанда ички жана тышкы саясаттын негизги багыттарын ким аныктайт? Бул жок. Билбейбиз. А башка мамлекеттерди билебиз да. Америкада президент, Россияда президент, Германияда канцлер. А бизде ким экени белгисиз. А бирок бир киши башкарып атат. А конституциялык бир принцип бар. Өзгөргүчсүз, сөзсүз түрдө ал ишке ашат. Ал принципинде бийлик бир бутактан чыгыш керек. А бизде каяктан чыкканы белгисиз болуп атат. Мен жыйынтыктап айта кете турган нерсем, эгерде
Кыргыз эли конституция жазылгандай эле бийликтин жападан жалгыз булагы болсо, анда элден сурап аныктап алышыбыз керек. Эл, айнан айын элим айтыклачы. Президенттик мамлекетти каалайсыңбы же парламенттик мамлекетти каалайсыңбы деп. Анан ошого жараша конституция жазылды, өзгөртөлү. Рахмат.